Ошондой эле Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дагы башка коомдорго өзүнүн сахабаларын жөнөтүп, барып маселени чечтиргенин айткан. Эми өтө жанагы мен айттым, ошону бул жерге дагы аалымдар баса белгилеп жазып коюптур, ошону да окуп коелу. وَلَمْ يَكُنْ هَذَا الْاجْتِهَادِ لِكُلِّ الصَّحَابَةِ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُ. Бул нерсе баардык эле сахабаларга уруксат берилген эмес. Ошон үчүн өткөндө айттым. Куран сүннөттөн түз өкүм алуу сахабаларга да насип кылган эмес. Ал биздикилер Куран сүннөттөн түз өкүм алабыз деп атпайбы? Сен эмес, сахабалар кылган эмес баардыгын. Кээ бир сахабалар гана кылган. Аларды колуңуз менен эсептейсиз. ولكن لكبارهم ممن كانوا أهلا له وبلغ رتبته. Кээ бир алымдарга, чоң сахабаларга كانوا أهلا له, ушундай фатва берүүгө ылайыктуу болуп калгандар, ошол даражага жеткендер. Ага далилдеп келебиз. Сөзүбүз курук болбосун. Себеби сүйлөп кое берет экен ол дебесин. Ар бир сөзүбүздү далилдеп келебиз. Сахл ибн Аби Хайсама радияллаху анхудан келген риваят. Бул риваятты имам Ша'рази өзүнүн Табакатул Фукаха деген китебинде айткан. Сахл ибн Аби Хайсама ушундай дейт: كان الذين يفتون على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайгамбарыбыздын, бул сахаба Сахл, Пайгамбарыбыздын мезгилинде фатва бергендер үчөө мухажирлерден, үчөө ансарлардан, алты эле адам фатва берген дейт. ثلاثة من المهاجرين وثلاثة من الأنصار. Үч адам ансарлардан, үч адам мухажирлерден, маккаликтерден алты эле адам фатва берген дейт Сахл ибн Аби Хайсама. Алар кимдер? Умар ибн Хаттаб, Усман ибн Аффан, Али ибн Аби Талиб, Убай ибн Кааб, Муаз ибн Жабал, Зейд ибн Сабит. Башка бир хадистерде дагы далил келтирет, дагы мындан көбүрөөк дагы сахабалар айтылат. Эми бул Сахл радиаллаху анхунун түшүнүгүндө алтоо гана фатва берип атат. Дагы башка риваяттар бар, дагы башка сахабалар да айтат. Ал деген нерсе Сахл ушу алтоо эле деген жок. Билгенин айтты. Алтоону мен билем деди. Ашаратул мубашширина дегенди билесиңерби? 10 сахаба бар, тирүү мезгилинде бейиш менен сүйүнчүлөнгөн. А? Баардык адамдар 10 деп эле, 10дон көп. Бирок элдин арасында 10 ашаратул мубашширина, 10 тирүү кезинде бейиш менен сүйүнчүлөнгөн сахаба бар дейт. Ал бир хадисте ошо 10 келген. Башка бир хадистер бар, дагы бир сахабалар бар тирүү мезгилинде. Ошол деген, ал деген нерсе 10 эле сахаба бар экен деп түшүнүп калбаш керек. Башка сахабалар дагы бар тирүү мезгилинде бейиш менен сүйүнчүлөнгөн. Ошондой эле алты эле адам Пайгамбарыбыз мезгилинде фатва берген деп түшүнүп калбаш керек. Бул Сахилдин риваятынан. Башка риваяттар, дагы башка немелер бар. Пайгамбарыбыздын мезгилинде 20га жетпеген, 15-16 анын тегерегинде ошондой фатва бере турган аалымдар болгондугун бизге баяндайт. لأن أمر الاجتهاد عظيم дейт. Себеби ижтихад кылуу, Курандан, хадистен өкүм алуу оңой иш эмес. Сен ойлогондой нерсе эмес ал. ولا يستطيع أن يفعله إلا من درس العلم وضبطه وكان قادرا عليه. لا يستطيع, аны ар бир адам кыла албайт, илля бир адамдар кылышы мүмкүн. درس العلم, илим алыш керек ал үчүн. Жылдап илим алыш керек. Ал үчүн пайгамбарыбызга жакын болуш керек. Мужтахид мутлак болуу үчүн илимдин акыркы чегине жетиш керек. Ислам тарыхында хижраттын 400-жылынан кийин мужтахид мутлак чыга элек. Мужтахид мутлактын эшиги кыяматка чейин ачык. Бирок 400-жылдан бери бир дагы мужтахид мутлак чыга элек экен. Абу Ханифа, Абу Юсуф, Мухаммад, Зуфар, Хасан бин Зияд Лу'луи жана башкалар, Имам Малик, Имам Шафи, Ахмад ибн Хамбал, Имам Бухари, мүмкүн швая. Ошолор 400-жылдын ичинде баардыгы. Ошолор мужтахид мутлак даражага жеткен. 400-жылдан кийин мужтахид мутлак даражага жеткен аалым чыга элек. Чыгса болобу? Тафаддал, бисмилля.